Бүркүт да келе атат, бүркүт да. Бүркүт, Кызыл Суу. Биринчи орунду. Биринчи, бир. КамАЗга ала беребиз. Бир, бир. Иштети. Sorunu канча болду? Биринчи орунду таштап алган Кызыл Туудан Бүркүт палван. Бата дуасын алалы. Беркини берчи. Канатка бияка карап коюң, сүйлөп алат. Бүркүт, өзүңдүн атыңа? Азаматсың, сорун кут болсун. Биринчи орунду 3000 сомду Бүркүт. Биринчи сорун. Болот ака экен. Жерге урат окшойт. Урду жерге. Красавчик. Микрофон не болду? Жайлады. Жайлады, жайлады. Молодец, молодец. Таталакайдан алдыңызбы? Таталакайбы? Эркек болуш керек да, эркек болуш керек. Айтпайсыз сүйлөп. Бир. Иштете кой, бала. Болем иштетет. Агыл не болду сорун? Бир. Сун батыр, жакшы. О, бурчак. Келиң, Акыл ака. Бата дуаны бериң. Микрофон иштебей атат. Şu базардан бес алып Амин, амин, Аллах. Акыл ака, ачылып атасыз бирок. Карыган сайын ачылып атасыз. Молодец. Микрофон иштебей атат. Бир, бир, бир. Улакчыны карагылачы, көрдүңөрбү? Защитаны кара, защитникти. Жээндерим, Аллахым акыл эсти, ыйманды иштебей атат, иштебей атат. Келечекте кыргыз элин көтөргөн Амин. жакшы болсун, өмүрлөрү узун болсун. Ой, Аллах. Амин, амин. Сашка палван. Сашка. Улакчылар, укула, көтөрүлүп, таза көтөрүлүп КамАЗга келсе 5000 аласың. Таза көтөрүлүп КамАЗга келсе 5000 аласың. Топоз жеңил, таза кол менен чоңолу, жигиттер. Кубаныч менен Канаттын жакшылыгын бузбайлы. Бүгүнкү мааракени тынч өткөрүп алалы, улакчылар. Урматтуу улакчылар, угуңуздар. Таза көтөрүлүп КамАЗга келсе 5000 аласың. Жүктөп аласың. Коноктор бар, ашырабыз. Мына бүгүн Канат менен Кубаныч бата алып элден уулдарына улак берип атат. Сорундары акчалай 200-300 миңдей бар, рубльдери бар, доллар бар, 10 миңден сайылат, 5 миңден, 3 миңден, кою да, тайы да бар конвертте. Андыктан бүгүнкү улакты мыкты деңгээлде өткөрүп алыш өзүңөрдүн колуңарда. Эгер тартип бузулса, улак токтойт. Бардык жерде эле ушундай болуп атат. Бул улакты талкалап жок кылуу да, өнүктүрүп өстүрүү да улакчылардын колунда. Ар бирибиз акыбызды билгендей милдетти да сезели, жигиттер. Таза чабалы. Айрым араңардан жипке салган, тээк илген жерге түшкөндөр, өзүңөрдү кармагыла, токтоткула. Бир кумалак бир карын майды чиритет дейт. Жамы Жалал сөз келтирбегиле, жигиттер. Сорундан эч ким байыган эмес. Таза аракет кылалы. Ак тойду адалдап чаап, таза сорун алып кетели, жигиттер. Көтөрүлүп КамАЗга келсе 5000 аласың. Бүгүн бир бир. Тегеренип калды, тегеренип калды, көтөрүлдү окшойт. Ким көтөрүп атат? Ай, ата, түшүп калдык окшойт кайра. Кайра көтөрүлүп КамАЗга келсе, таза келсе аласың 5000. Эгер тартип бузулса, оюн токтойт. Чабат азыр. Өзү чабат. Өзү эки албайт. Кеша таксыр, Кеша таксыр. Кара ат менен кесип өткөн Кеша таксыр турбайбы? Жерге таянды көтөрүп. Көтөрүп. 65ке чейин. Атабыз катуу болуп атат окшойт, жигиттер. 50ден жогору да. Көтөрүлбөсө, көтөрүлбөсүн, тек жип салбайбыз. Таза чапкан аракет кылабыз. Жалпы кыргыз элинин күйөрмандардын каалагандыгына күн санап, кулачын жайып өнүгө берсин ата бабалардын оюну демекчибиз. Ошондуктан айтып деп жаман көрүнүп атабыз, таза чабайлы деп. Бизден кийинки келечек муунга бул улактардын эрендердин эр оюн экенин, эркектер чабат экенин далилдеп өтүшүбүз керек. Аракет кылабыз. Тапанчанын телпеги өзгөчө экен. Тапанчанын телпегин күйөрмандары Монголиядан подарка кылып салып бериптир. Көтөрүлүп калган окшойт. Көтөрүлүп калган окшойт. Чыкканбы жалга? Сүрүлүп калды, сүрмө тап келе жатат. Кимдин жалына чыкты? Эгер таза болсо, КамАЗга жүктөп 5000 сом аласың. Аракет кыла бер, бекем бол. Наркы жүзүн көздөп жалаңдап кетти. Кайсылат экен, азыр тааныйбыз. КамАЗга жетер экен, жетилеп келе жатат. Бакы экен, Апанованын баласы. Сапаровка. КамАЗга жеткирбей таштабай, КамАЗга каптап келе жатат, каптай берсер башка. Кеттиңер. Алкасынан айдай бергиле. Жерди бошотобуз. Азыркы сорунду таштаган Бакы. Таза. Таза болду, Канат. Таза, таза. Берки дистанционныйны бербейсиңби? Сорунду 5000 сом. Бакы, кел, бата кубанды берели. Кубаныч менен Канаттын баласына. Берки бербейсиң дистанционныйны. Жулуп алат да азыр мынаны. Жулуп алат, көрүнбөс, көрүнбөс, көр тартпа. Ойлор болсун. Космосага келин, КамАЗга. Космосага, КамАЗга келин. Экинчи зорунду таштап кеткен Сафаровкадан Бакы Балбан өзүнүн аты менен. Улак Кубанычтын өзүндө экен. Топоз поясынын такымында келе жатат. Кач турда жолдо? Nereden kaçalım? Космос эке Кубанычтын кайнатасы, Асыл эке Канаттын кайнатасы. Кайнаталар, КамАЗга келиңиздер. Сорун берет окшойт. Сорун берет окшойт. Бүгүн аябай. Сорун ал. Эмне дейбиз бүгүн, мына кыргыз экенбиз, кыргызда салт да бар экен. Ушу небере той, сүннөт той деп бүгүн ушу кудам Алишер кудам, Канат күйөө балам Кубаныч биригип, кыргыздын улуулугун сыйлап, кыргыздарга ушундай сүннөт той берип, Современный дагы мына улак берип атат. Бул эң бир кыргыз экенибизди далилдеп, мына мен бир 10 жылдан бери ат мине элекмин, мага да ушунчалык ашырышып, эмне дейт, Алла ыраазы болсун. Бүгүнкү кылган элдердин батасы тийсин, бүгүнкү маареке жакшы өтсүн, ар дайым ушундай кыргыз элибизде барчылык болсун, ушундай улактар көп болсун, элдер ушундай жакшы жакшы салттарды сыйлап, кыргыз экенибизди далилдеп жүрө берели. Бар болуңуздар, омин, Аллаху акбар, кудайым. Рахмат, рахмат. Кел, Эрмек, сенден кийин сөз Мугайым Базадуан эр дагы кайра аракет кыл. Ушу Кубаныч ака уулдарына жакшы ниетте улак берип аткан экен, ушул уулдардын урма сыйын көрсүн, улак таза болуп атат, ушу тынч эсен аман өтүп кетсе, балаларга ийгилик, Аллах. Сооруну канча экен? 3000 экен, а? Өзүңүн кашкатыңбы? Азыркы сорунду таштап алган Эрмек Палбан, Базарбай Палбандын баласы, өзүнүн кашкаты менен 3000ге таштап кетти. Космозго келиңиз, Базадуан Эрик. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү палбандар. Эмне дейсиз? Бизде сүннөт тойдо неберелер акылдуу, бактылуу, эр азамат. Ушул жерде палбандардын алдында ушундай балдар болуп чоңоюшат. Амин, амин. Омин, айтсаңыз келсин. Карашолоктук Салам базар. Азыр кулакты таштаган Кубанычтын бажасы экен. Бажанын батасын алайлы. Ассаламу алейкум, жамаат. Бүгүн мына Канат, Кубаныч, сиздин той көрүп атат, биздин баары кыргыздын эр азамат жигиттери болсун, ден соолуктары чың болсун, келечектери кең болсун. Ар дайым ушу жакшылыктын үстүндө жүрө берсин. Бажа азамат экенсиз. Ар бир кыргыздын уулу ушундай кыргызды даңктап өтүш керек. Бул жер ата бабадан калган оюн болгондон кийин кыргыздын тарыхый сүртүмдөрү менен коштолуш керек. Карамбазардан Муктар. Секин алып койчу. Түтүп атат. Жигиттер жакшы оюн берип атат. Таза кол менен аракет кылып атасыңар, азаматтар. Дагы да кайталап айтайын, бул убакытты жок кылып, талкалап, түп тамыры менен жоюп салуу дагы силердин колуңарда. Өнүктүрүү, өстүрүү да өзүңөрдүн колуңарда. Таза тартип менен, эрежеси менен чапсак, күн санап кулачын жаят бул кыргыздын улуттук ат оюндары. Кыргыз элинде азыр байлар көп. Мына ушундай соорундарды чоң сайып улак берет, жакшы оюн көрсөтсөк, бул Эрмектин жалына чыгып кетти окшойт кайра. Камаска сал Эрмек. Муктар палбан каршы атат жалына. Сарамбазар палбаны. Элдин алдына, машинанын алдына чыга. Топ көрөлү, таштап турган болсоңуз, элдин алдына, машинага жакын таштабайсызбы? Палбан аге. Экинчи сорунда Канат. Эрмектин экинчи соруну 3000. Салт боюнча Эрмек 10 жолу алып чыксаң, 10 жолу бата бересиң. Келин, дагы бир бата бер. Ошо улак зор болуп атат, Кубаныч ака балдарыңыз көрүп атат, балдарыңыз кыргыз элине жараган, динибизге, элибизге кызмат кылган балдардан болсун. Тапкан тубаңыз баракелде болсун ака. Палбандарга ийгилик, амин, Аллах. Амин, баталар кабыл болсун. Эрмектей палбан уулдар болсун. Канаттын балдары, Кубанычтын балдары. Жалпы кыргыз элине түйгөн, кыргыз элин сүйгөн ардактуу ата-аналар болуп жетилсин. Ар бир пенденин балдары жакшы чыксын. Абаларым турат, ак сакалын жайкалтып, калың журтка нар кайтып кетти. Абалар бар болсун. Абаларды дагы эстеликке тартып өтөйүн. Арыстан ака, сорун алдыңызбы? Келиң, микрофондо бир бата бериңчи эми дагы. Бул бата алуу үчүн бул улак. Алла де. Бол. Бол. Омин. Кана. Бар болсун. Омин. Келиң, палван эке, Муктар палван. Ассаламу алейкум, жамаат. Мына Алишер ака ушу неберелерине той берип атты. Ушу тою мажлис үчүн болсун. Неберелеринин өмүрүн берсин. Ушу ата энеси менен эли журту, тууган уругу менен болсун. Алишер ака, мындан кийин не чебере тойлорду өткөрүң, ака. Ден соолукта болуң. Ушу тапкан балдардын жакшы күндөрүн көрүп, ойноп күлүп жүрө бериң, ака. Муктар палвандын сооруна 5000 сом. Батаңыз кабыл болсун, палван эке. Алмаз Османов түзөтүп 5000 сом соор. Келди. Бата берели. Ассаламу алейкум, жамаат. Ушу достум көптөн бери ниет кылып атты эле. Достумдун кубанычыга бата алды эле, ошол бата улак болуп атат. Ушу достум, балдарыбыз кыргыздын керегине жараган жакшы инсандардан болсун. Динге, кыргыз мамлекетине кызмат кылган жакшы солих инсандардан болсун. Кудай кааласа, достум, жашайышта кийин чебере тойдо эми ушул кызмат кылып жүрө берели. Кудай таалам баарыбызга ден соолук, ыйман, Кудай таалам асманыбызга тынчтык берсин. Эки дүйнө бактылуу болойлу. Омин, баталар кабыл болсун. Бул жер бата алуу максатында өтүп атат бул улак. Ошон үчүн дагы айтайын, жетинин бири кызыр дейт. Жаш арынын бирдей батасын алабыз. Кыргыздын салтында дагы, дининде дагы, шариятыбызда дагы бата орду чоң. Кандай чоң иш башталса да бата менен башталган. Ошондуктан бата берүүдөн чарчабаңыздар. Стакан кармап тост айтпайлы, алакан жайып Алладан сурап бата кылайлы. Биз кыргыз мусулманбыз. Ассаламу алейкум, туугандар. Мына Канат жээним, Кубаныч жээним ушу ниет кылып, ушу балдарына ушундай кече кылып берейин деп, мына эл чакырып улак берип атат. Мына улакты жакшы өткөрүп, жакшы орундарды алып, жакшы куттаңарды берип кеттилер. Рахмат, баталар кабыл болсун. Ушул Кенжебай ака менен баягы Жанардын жээнин көргөндө чың сайдагы мына кыргыздын бетин көргөндөй болот. Кыргыз ону чокморуп Кенжебай аканын өңүндөй десе да болот. Назым ака, Данияр, Жанар, келгиле. Назым ака улак кууп жүрөт, ол бүгүн келбейт. Түштү улак, Кубаныч жерге түштү. Көтөрүлүп кетти го. Көтөрүлө эле экен. Көтөрүлүп таза келсе КамАЗга 3000 аласың. КамАЗга жүктөп аласың, жигиттер. Көтөрүлүп КамАЗга таза келсе 3000 аласың. Жок, сүрүлүп атат, көтөрүлө элек. Таза аракет кылалы, жигиттер. Шүдөгү эле сыртта турбай, бул доңузу. Жипке байлабаса эле, тээке илбесе эле доңузу ашып кете берет бул. Торпок көтөрүлдүбү? Көтөрүлүп калды окшойт торпок. Сүрмө топту сүрүлүп калды, КамАЗды көздөп калды. Жүктөп аласыңар, жигиттер, жарым жолдо таштап анан меники эсептебегиле. КамАЗга жүктөп аласыңар бүгүнкү соорундун баарын. Сорун көтөрүлдү. Улакчылар уккула, сорун көтөрүлдү. Таза көтөрүп КамАЗга келип 5000 аласың. Жүктөп аласың. Жүктөп аласыңар, уккула, улакчылар. Жарым жолдон келбегиле, таза жүктөп алабыз. Топоз жеңил. Таза оюн көрсөтөлү. Ат такуу мырза ат бастырып келе атат. Эмне жаңылык алып келе атат? Эмне дейсиз? Дагы көтөрүлдү. Сорун дагы көтөрүлдү. КамАЗга жүктөп 7000 аласың. Үстүнө досу 2000 кошуп атат. 7000 сомго көтөрүлдү сорун. Таза алгыла, жигиттер. Мына бир койдун пулу сайылып кетти. КамАЗга жүктөп 7000 аласың. Сүрүлдү, бул жалга чыкты окшойт, жылдамдап калды. КамАЗды беттеп айда, чыгарып таштаба, жүктөп ал. Бүгүнкү сорун жүктөп алат. Көк ат Бакыт Кызыл Кыя, Бакыт Кызыл Кыя КамАЗга бетте. Сорун көтөрүлгөн, 7000ге көтөрүлгөн сорун. Назан акеге ашырат келсин эми, Бакыт. Назан акеге ашырат. Көтөр, көтөр, Назан аке салатан, Назан аке. Назан аке бойдок балдар менен, эй, талашпай тургула, аксакалды. Алып келдирип таштаттым да кәдімгі. Назан аке жаш балдарга моюн сунбады. Азамат. Бакыт 7000де, 7000 сорунду Тумандын ээсине берели. Тумандатып чыгып келип 7000ге таштап кетти. Кел, бата дубан берели. Ассаламу алейкум, алыс жакындан келген туугандар. Ушу Кубаныч ойлору кыйгыл болсун. Келечекте ушу балдарыңа кыргыздын керегине жараган албан балдардан болсун, акылдуу, ыймандуу балдардан болсун. Жолуңар чың болсун өзүңөр. Алла Таала жакшылыктар насип этсин. Азаматсың, бакыт болбады. Ат Шумкаттан. Мына ушул Шумкардын жигитинин аты Туман деген ат менен таштап кетти. Азаматтын Бакыт. Бакыттан ар дайым кыргыз элин болотун сыйлаган адам. Ар бир палбан ушинтип кыргыз болотун кошуп айтып кетсе, менимче өтө жакшы көрүнүш болсо керек. Кыргыз болгондон кийин кыргызды даңкташыбыз керек, туугандар, туура достор. Мен көп жолу айтып калам, бирок нацист менен патриоттун айырмасы бар. Биз патриотко киребиз. Атуулдук сезим болуш керек. Кыргыз элин, улутун, мекенин, жерин сыйлаш керек, сүйүш керек. Улутчум деп билбеген, улутун кимдер сүйбөгөн, кыргыз деп келип дүйнөгө кыргыз деп өтөм дүйнөдөн дейт. О, КамАЗга дейт, бери айда, ашып кетти чабасы. Назан аканын соруну 5000 сом. Общий октябрь жоролорбу? Келиң, аксакал Назан ака. Дагы бир рет ат үстүндө мыкты экениңизди көрсөттүңүз. Жулдурбай койдуңуз, жулуп кеттиңиз. Так, так. Дистанционный бергениңде ошол. Не айлагы үйдүңө? Шап кое берилин, эме болсочу, мен кармап калам. Ассаламу алейкум, жердеги жамаат, балбандар. Жердеги жок, бүгүн Оразбаевдардын семьялары жакшы ниет кылып улак берип аткан экен. Кайрат, баардыгыңарга тынч болгула, аман болгула. Эч качан жамандыкта да, жакшы күндөрдө жүрө бергиле. Ушул убакыттар аябай сонун болуп атат мынакей. Эл кызуу, сонун, погодаям сонун. Погода жакшы. Жок, текшен экен да. Ниетке жараша. Тынччылык, аманчылык болсун. Экен экен. Айда. Мына Алишер акабыздын неберелери өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун. Ушу Канат менен Кубанычтын балдары дагы ушу кыргызымдын керегине жараган менмин деген жигиттерден болуп өссүн. Өмүрлөрүн берсин. Аллах. Рахмат, батырлар кабыл болсун. Дагы бир ирет чакырып кетейин, кыргыз улутун сыйлоого. Тарыхы узун элденбиз, таарынып, таанылып көпкө келгенбиз. Көз артып келген душманды көкүрөк уруп жеңгенбиз. Алга, кыргыз элим, ташка тамга баскан кыргыз тарых беттен ченилбес дейт. Бардык жамы журтту кыргыз улутун сыйлоого чакырам. Кыргыздын улуттук ат оюндары күн санап өнүгө берсин. Ар бир жигит таза чаап бул оюнду кийинки муунга калтырганга аракет кыла берсин. Баарыңыздарга чоң рахмат. Азыркы сорунду Карабахтын палваны Эркин палван таштап кетти. Соруну 3000 сом. Баштага келсе 5 аласың. КамАЗга жүктөп 5 аласың. Аңгыча биз палвандын батасын алалы. Карабахтык Бактыярдын тораты менен 5000 сомго таштап кетти. Кел. Ассаламу алейкум. Булар кочкор палбандар ушу буттардан ниет кылып, ушу элден бата алайын деп улак берип атат экен. Ушул улактан жакшы өтүп кетсин, а инсандар кабыл болсун, бала чакасы муңай, элиң ачык болсун, а эл болбосун, балдарың улайын уласын, сыйыктанган көчөлөн болсун, элге. 10 000 баталар кабыл болсун. КамАЗга көтөрүлүп таза келсе, 5000 сом. Эркин ака, Эркин аканы чакырып кой. Кайсы Эркинди? Кубанычтын өкмөт атасы. Кубанычтын өкүл атасы Эркин аке, КамАЗга келиң. Көтөрүлүп КамАЗга 5000 аласыз. Болот аке, КамАЗга келиң. Кубанычтын өкүл атасы КамАЗга. Графты салып атабы Арзыбек, ортодо турат граф. Кум үйрөнүп турбу торпокту тепсеп турганы. Аракет кылабыз кана, жигиттер. Золум, Кызыл Кыя, Кутман, Октябрьский, Бакыт. Уш, бир топ мыктылар ортодон салышып аткан экен. Калпакчан ким? Калпакчан, Калпакчан. Болот палвандын шортикчен эңишкен палвандын батасын алалы. 11. Эмне Канат, Кубаныч. Экөөң ушул ниет кылып улак берип атасыңар. Алладан эмне ниет кылган болсоңор, ниетиңерге жеткиле. Ушу Алишер эке дагы атаңар менен апаңар бул дүйнөдө эң бактылуу чоң ата, чоң энелерден болуп, ошо ата энеңерди урмат сый кылып, силер ата энеңерге эмне жакшы кызмат көрсөтсөңөр, силердин уулдарыңардан дагы ошол, уул кыздарыңардан дагы ошол кызматтарды көргүлө. Ушундай жакшы баталарды алып, улактарды берип жүрөлү. Амин. Батаңар кабыл болсун. Болоттон балбан болсун балдары. Калпакчан сот ака турбайбы? Ысык Көл Тоң районунун соту келип калыптыр биздин улага. Ак калпакты кадырлап башына койгонун карачы. Анда ат ойнотуп, аркыратып атты сала берсин анда эмесе. Кана эмесе, жигиттер, аракет кылабыз. Көтөрүлүп КамАЗга келсе, 5000 сом айтылды. КамАЗга 5000. Тапанча, телпек кана, Монголиядан көрмөндөр подарка кылган телпекти чечип коюпсуң го. Көтөрүлүп КамАЗга, көтөрүлүп КамАЗга келсе, 5000 айтылган. Курманбек, Курманбек Октябрь, эңилип атасың, аракет кыла бер. Аракет кыла бер, жигит. Расул аке, аракет кылыңыз. Алладе, алладе, абайла, жигит. Этиятта. Турат, торпоктун үстүндө турат. Эгиле бер. Тилла. Узакбай аганын небереси Тилла, эңкейдиң. Тилланы кармап койгула. Мына, мынакей улак эми кызуусуна кирип баратат. Топ ат салып турганын, кумарга батып атканын карачы. Мыктыбек, катыраңкы аракет кыл. Көтөрүлүп КамАЗга чыкса, 5000 сом айтылган. Бүгүн кулактын баарын КамАЗга салабыз. Жолдо түшүп калды, аңтарып салдым, көтөрүп бердим, жок. Таза алабыз, жигиттер. Тапанча торпоктун үстүнө ордун окшойт. Жарыя кулактандыруу, жарыя кулактандыруу, уккула, улакчылар. Сорун дагы көтөрүлдү. 5000дин үстүнө 2000 кошулду. КамАЗга жүктөп 7000 аласың. КамАЗга жүктөп 7000. Жолдош эгилип атат. Жими сыргоо менен жолдошту тегеретип калды. Жолдоштун башы көрүнө элек, чыктыбы топтон? Торпогу менен чыкканын тилейбиз. Кана эмес, аракет кылгыла, жигиттер. Сорун көтөрүлдү, КамАЗга жүктөлүп 7000 аласың. Көтөрүлүп кетти жолдош. Айтыбызды жылдыша жолдош Трамп менен болот. Трамп окшопту баргендин аты үч малай. Жадаштыңбы, жаңылдыңбы? Каягына кетти? Бул тегизге кеткендей эле кетти го, жерге карап. КамАЗга жүктөп 7000 аласың, жолдош. Жолдош, КамАЗга жүктөп 7000 аласың. КамАЗга сал. Трампты качырды. Газды басып ашырды, Трампты жолдош качырды дейт, КамАЗды беттеп түз эле ат койду. Трамп. Кардарлар болсо ушул ат сатылат. КамАЗга сал. Отуруп алчы, братчика, отуруп алчы. Ал. Ат келаткан жолго чыкпайлы, жигиттер. Арыстан ака. Арыстан ака, той сиздики, тополоң кылба, качтым. Салдыңарбы? Салдыңар, алдыңар, болду. Жолдош. Чүдөгүлө, бүгүн бошотолук, жолдош балбандын ботасын алалы. Жолдош жеке чыкты, 7000ди чөнтөккө тыкты дейт. Бери бурундагы ак батаны бер. Кел, балбан. Ат Трамп, аргендин атыбы? Жок, баш аргендикиби? Жолдош копту азыр. Сатылат, басын айтып коеюнбу? Бул мен тартып бер деп атты эле. Ассаламу алейкум. Тойдун күнөкөрлөрү, Кубаныч ака. Тоюңуз той кылбасына. Алларыңыздын ден соолугун берсин, өмүрлөрүн берсин. Эмне тилесеңиз тилегиңизге жеткенге рахмат. Оомин ака. Ат Трамппы? Жолдоштун жаңы аты Трамп менен 7000 сорунга таштап кетти. Жарыя кулактандыруу, Трамп сатылат. Эмил ака, эң чоң ат дагы сизге кичинекей болуп калды го. 2 метр 1 сантиметр экен. Мына досторум бар экен, мына укам бар экен, кийин Арстанды киргизип коюшту. Айла жок. Жакшы адамсыз, азаматсыз, Арстан ака. Келиң. Салам алейкум, бүгүнкү улактын меймандары, күймандары, ушу Алишер ака балдарына, неберелерине сүннөт той кылып атат. Ушу балдары, неберелери бактылуу жаштардан болуп чоңое берсин. Жамандык көрбөй, жакшылардын үстүнө жүрө берсин. Бүгүнкү улак тынч аман өтсүн. Рахмат. Келиң, чырмашага, КамАЗга чыгып алып, келиң. Бул карыялар көптөрүнүн көркү да, сыйнашыбыз керек. Келиң, ооба. Буяка арт жагына өтүң. Арт жакка тартабыз. Арт жакка. Мына чыгарыңыз менен мынау Канат сорун алып келатат, сиздин батаңызды салайын деп. Ооба, артыңызды карап сорунду алып алың. Канат алып келди, артыңызды карап. Артыңызды. Ачып тургуламы камераны? Камераны, жигиттер. Кана бир дуа бериң абайым. Бери караң, ооба. Бери карап дуа бериң. Камераны карап, Кел, бата, микрофонду берейин, а? Канатка бата бериң, Кубаныч экөөнү. Кубаныч Канатка. Болтан бисмиллахиррахманиррахим. Акбек байкен, акбек ишеген иштер ийгиликтүү болсун, тойлор тойлонсун балдарынан. Иштериң ийгиликтүү болсун, бала чагасы тынч болсун, небере чөбөрөлөрү өсүп өнүп, жакшылык алдыкылардан болуп жашай берсин. Аллах тилеген максат, тилеген ойлоруна колдосун, Аллахым, Аллахым. Эми ушу балдардын улагы кашына жетип берсин, ошого тилектешпиз. Амин. Аллаху акбар. Келсин, ооба, рахмат. Амин, рахмат. Торпок көтөрүлдү. КамАЗга жүктөп $100 аласың. Таза болсо аласың, КамАЗга торпокту саласың. Канаттан $100 аласың. Мухтар ака, Таран базар эмеспи? О, карыя. Бир күчүн көрсөттү окшойт. КамАЗга жүктөп аласың $100. Мухтар ака. Кайнамат досун ашырды. Илгерки оюндарды, илгерки тактиканы, илгерки ыкманы көрсөтүп атат окшойт балбандар. Айттык, биз жаш кезде жолукпайсың деп атат да улакчыларды. Калмамат аканы алып келесиңиз. Мухтар ака, сөз жок. Атты качырат окшойт балбан. Сорду $100 болдубу? Келиңиз, балбан ака. Бата бериңиз. Амин, амин. Канат, Кубанычка койгон барак болсун. Кудай өмүрүңөрдү, ден соолугуңарды берсин. Жерге ушинтип Айшерден окшоп тойлорду өткөргүлө. Небере, чебере тойлорду өткөргүлө. Баары үйүңөрдө тынчык болгон тойлорго жабышкыла. Амин. Мухтар Каран базардын палваны $100 болду алганы. Бул жактан КамАЗга салганы канжыганын палваны. Чапкын алганы болду. Салманат палван КамАЗга салып кетти. Ат салбай тургула, ат салбай тургула, могул жерден кеткиче. Ылдый түрүлүп калды улак. Жерденби, жалданбы, сорунчуларга айтат азыр. Сорун калдыбы, келиңиз, Улан ака. Бата дубаны бериңиз. Сорун кут болсун. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Бүгүн мына Канат Айшукан, жорум, досум дегендей, мынакей Кубаныч ака бүгүн кече уулду, үйдү сүннөт берип атат. Аябай жакшы кече той өттү. Бүгүн да улак чири жок жашынакай өтүп атат. Канат медес бештеге хатымен кеч болсун, бүт адамдар аман болсун. Ошо кандай ниетте балдарың өсүп аткан болсоң, ошо Алла Таала ошо өзүнүн кучагына алган болсун, тилеген максатыңа жет. Эл менен бактылуу бол, кубанычтан эл менен бактылуу болсун. Эң мыкты, эң жакшы адамдар сыяктуу. Анан мына подполковник эмес, Канат менен бул генералым. Камчаткадан Сапаш Кыял досторуна салам айтып атат. Айтып кой, кайсы достор? Марат, Кыял, Асан. Баарыңа салам. Баарыңа салам. Улакчылык калды. Улакчылар оккула. КамАЗга жүктөп 5000 айтылган. КамАЗды беттеп жетелей бергиле атты. Жандагандар, коштогондар, сүрөгөндөр КамАЗды көздөй айдагыла. Сорун кут болсун эним. Канча экен сорун? Жаштын тилегин берет. Каалоо тилек барбы? Айсыңдар, чыган балдардан болсун, а? Эң эле болбой калды эми ошондой палван болсун, а? Азаматсың эним. Достор окшойт Кубаныч, а? Достор бар болсун. Достор бар болсун. Мына абам баласысыңбы? Аба, менин атым кана? Мага бересиң ошо аттан кырбайм. 5 кайрадан эле бакыт окшойт Кызыл Кыя. Манастын атындабы? КамАЗга жүктөп алабыз, жерге таштабайбыз. Аттын ылдамдыгын азайтып калган. Алла, ат жакшы экен, аке. КамАЗга алып келиң, КамАЗга. КамАЗга алып келиң. Бакыт. Манастын атыбы? Кеңеш сатылдыбы? Манастын акасы бар. Манастын акасы Кеңеш, болду. Экөө бир экен демек. Дилшат, Нуржигит чакырып атат деп койчу. Кел, Бакыт, анан кийин батасын алалы. Салт боюнча дагы бата бересиң. Ассалому алейкум, дагы жол. Оюн сонун болду. Мына таза улак болду. Ушундай таза улактар көп болду. Оюн ушу. Балчы менен Канаттагы балдар келечекте ыймандуу, өмүрү узун жаштардан болсун. Ден соолук болуп, Аллах таала жакшы, жалаң гана жакшылыктар эл тынч болсун, элдин арасы башы болсун. Аллах. Амин. Баталар кабыл болсун, келиңиз. Сөзүндө батаңыз калалы. Майли. Эмне дейбиз? Ушу той тойго улансын. Кубаныч, Кайрат, Алишер, той кут болсун, аман болсун, а? Той тойго улансын. Кана, амин, Аллаху акбар. Амин. Тойлор тойго улансын, кыргыз эли кубансын. КамАЗга көтөрүлүп, КамАЗга таза көтөрүлүп келсе 5000 айтылды. КамАЗга таза көтөрүп келип 5000 аласыңар, жигиттер. Азаматсыңар, жакшы оюн көрсөтүп атасыңар. Өз ордунда силерди жамандай бербей, мактап да коелу. Чындыгында бүгүн мыкты деңгээлде оюн болуп атат. Бир чылбыр, бир тээк болбой атат. Мына ушундай оюн көрсөткүлө, жигиттер, рахмат айтабыз силерге. Ыраазычылык көрөрмандардын атынан. Болот экен го ушундай чапса. Курманбек көрүп, сарысынан бошобу? Торпок көтөрүлүп калды окшойт. Иса тегеретип калды окшойт чамасы. Көтөрүлүп келсе 5000 айтылды, жигиттер. Таза аракет кылабыз. Көтөрүлүп калды. Жок, көтөрүлүп түрүлүп баратат. Аракет кыла бергиле, палбандар, азаматсыңар. Таза чаап бүгүн өтө бир көңүл жылытарлык иш кылып атасыңар, жигиттер. Рахмат силерге. Мындан ары ушундай таза оюн көрсөтө бергиле. Жалал-Абадтын жылкылары бүткүл Орто Азияны багынткан жылкыларды чабып аткан мезгили бул жигиттердин. Кайсыл жерде чоң жыйын болбосун, Жалал-Абадтын аттары жарап атканы бул чындык. Мына ушундай аттарыбыздын бар экенине шүгүр айтышыбыз керек. Аракет кыла бергиле, палбандар. КамАЗга көтөрүлүп келсе 5000 аласыңар. Мына таза улак болгондо ушундай кызыктуу көрүнүш болот. Мына улак тотолакай болуп, колдон колго өтүп, канча адамды сүйүндүрүп, канча адамды күйүндүрүп келе жатат. Бешенесине буйруганы, багы жанганы алып чыгат азыр ушул улакты. Шу деп КамАЗды беттеп айдай бергиле, жигиттер. Көтөрүлүп КамАЗга келсе аласыңар 5000. Кармыш менен Расул палбанбы? Кармышпы? Тос, Иса, жардам бергиле. КамАЗга жүктөтөлү, Иса палбан, жардам берип кой, Иса палбан. Жардам берип кой, палбан, азамат. Жардам берип кой. Азамат, жардам бер. Иса палбан, жардам берип кой. Жардам берип кой, азамат. Болду, эсеп. Айтылган адамга берилет, эй, Мамазай табага берилет. Аттанбай тургула. Медер, Медер, эй, Медер. Талашпагыла. Шүрегиле артынан. Расул палбандын сорду канча болду? 5000 сом. Мингени кармыш. Расул аке, жанакы күйөрмандарыбыз жазгандарды дагы бир айтайын. Тулку бою түркүктөй, аргымак таптай түркүтпөй, Расул чыныгы чабандес, карышкыр алган бүркүттөй дейт. Келин бүркүт, батаны бериңиз. Ассаламу алейкум, урматтуу ушул мааракенин күнөөкөрлөрү. Аллах өзүнүн мээрими менен, пайгамбарыбыздын шапааты менен ушул мааракени, кыргыздын бир оюнун жандандырган уулдарга тилейм. Аллах Таала өзүнүн мээрими менен болгон жараткан мүчөсү менен кетирген күнөөлөрүн кечирип, Фирдавс жаннатына пайгамбарыбыздын кошунасы кылмак. Амин. Сооруну канча болду? 5000. 5000 сом. Жоон күнгөйдүн жоон билек балбаны, 5000 сом болду алганы. Аргымагы атактуу кармыш. Таксыр, токулганыңызга сөз жок, рахмат. Токулганыңыз аябай мыкты экен. Аземдеп берет экен сатты. Алла де, кекен акабы? Кекен ака. Кекен, кекен. КамАЗга жүктөйбүз, КамАЗга дей бериң. Айтылганга турат качпа. Азыр, сюда. Сюда. Кекен ака ат киндиги. Атыңыз ат экен, чуркаганы чагылгандан бат экен дейт. Ат. Ат Аяштан баласы Алмаз деген аты. Ат баккан Алмазга рахмат. Сору кут болсун. Амин. Амин. Кубаныч, ушу балдарыңа, Канаттын баласы, Кыргызстан менмин деген жигиттерден болсун, аты болсун. Эң ушу начар ушу силердей биздей улакчы болсун. Амин. Жанаражы КамАЗга кел. Нуржигитке отара, отар Нуржигитке. Бер, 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 бер. Карамбалдардан келген Эркин балбандын баласына да сөз берели. Байыр жаштын тилегин берет, каалоо тилек айтып. Ассаламу алейкум, жамааттар. Булак куш келиптир, ушу мааракеттин чаман, эсен аман бөлөк кысмы. Жок, эсен аман өтсүн. Рахмат иним сага да. Сөз дукканыңа. Мамед Айтова сорунда. Урматтуу ушу бүгүнкү келген тамаша келип катчылак чапкан чабандастар. Алишер жээним, ушул балдардын, неберелеринин өмүрү узун болсун, ден соолуктары чың болсун, тилеген максатыңа жеткиле. Ушул улак жакшы өтүп, өйдө кысыктан тышкары ойноп кеткиле. Урушпай, талашпай. Ажы качып атат. Оңдогула, колдогула. Ажы. Чоңго камчыны салган экен. Тору ат менен топозду жалга баскан экен. Жолдош жолдоду, жолдош колдоду, жетеледи. Алып чыкты, жарып чыкты. Эмне кылат балбан эми? Жерге урабы? Нуржигит Жанаражы КамАЗга келгиле. Нурбек досунун атасы Алик. Нурбек досунун атасы Алик ака КамАЗга, Жанаражы КамАЗга. Сорунун бери тасынбы? Сорун алсын палван келем Нуржигит. Атаңа бир бата дуаны. Эмне дейсиң? Кубанычтага, канаттага, коюңар той кылып жүрө берсин. Ар дайым элдин кызматына кылган балдардан болгула. Балдарыбыз динге кызмат кылган балдардан болсун. Эң жаман болсо ушундай улакчылардай балдар болсун. Амин. Амин. Аллаху акбар. Жолдоштун жалында экен, турпук түштүбү, жалдан болдубу? Таталакай, ашырышмай, качырышмай. Аттер жетмей оюнда чододо жигиттер өз ара Улан акеге ачты. Улан акеге ашып кетти, баргыла, Октябрьский. Улан акеге ашып кетти ичидегиле. Убакыт качты бул улак. Сатылат утулат. Үчүнчү жолу алып чыгып атат бүгүнкү оюнда. Атактуу ат саяпкер Өмүрбек абам келиптир. Данияр Камазга кел. Данияр Камазга кел. Айтылмайынча бербегиле. Команданы уккула, канаттардан. Канат кимге берилет? Данияр Камазга кел. Данияр Камазга кел. Данияр Камазга кел. Данияр. Данияр Камазга кел. Азамат Кара. Азамат Кара Камазга кел. Азамат, тапсыр кел, Ажы, Камазга кел. Кел айтат Азамат. Ат калмай тургула жигиттер, мына конокторду бүтүрүп алайлы. Конокторду бүтүрүп алайлы, акелер. Эй, эсеби менен жазылган баарына берилет. Ака. Братан, байке. Аба, качып туруңчу. Азаматка бергиле улакты ошол Кара. Сал, бутты ташта. Талга тоңдо. Бакыттын соруну 3000. Бакыт. Сорунга таштай бер, чарчабай батаны бере бер. Салт боюнча кыла берейин, а? Дагы сүйлөтөйлүбү? Суга таштап кеттиң, эй. Кой. Уят болот. Ассалому алейкум, жанатан. Алыстан келген жакындан келген туугандар, той жакшы өтүп атат. Тойлор тойлор болсун. Таза болду абак. Үйүңөрдө тойлор болсун. Ушу балдарым да келечекте кыргыз керегине жараган жаштардан болсун, баалым кары болсун. Оомин, а? Бакыт, таза болду улак. Таза болду. Таза болду. Эркек. Только колду тең көтөргөн бир адам. Жигит экен а балдар. Болду. Үч улактан бери зор болду. Кыргызымдын кыргандары. Кыргызымдын жигиттери, Ала Тоонун илбирстери. Кайтпагыла ушул изиңерден. Жолборс жолунан кайтпайт. Жанар ажынын соруну ажы 5000 экен. Жакында эле умра кылып келди эле. Дарасы болсо жакшы батасын алалы. Ассаламу алейкум, рахматуллахи баракатух. Жамаат, жалпы жамаат. Канат досум, Кубаныч жигит, берген эхсаныңар, тамашаңарды Алла кабыл кылсын. Урулган урмат, кызган кызмат, динге, элге, мекенге кызмат кылган улдардан болсун. 2-3 күндөн бери элден пата алып атып, ушу паталарды Алла кабыл кылсын. Бул бир акырет бактылуу болуп, акыретте да достугубуз бөтөн болсун. Эшен алам, ишен жок, өткөсүн. Аллаху. Азамат Кара Камазга кел. Ажы, Ажы. Азамат Камазга кел. Мынакей, Азамат сорун кут болсун. Бисмиллахиррахманиррахим. Садыка, Алла Таалам кандай ниет менен улак берсе, ошол ниеттерин Алла Таалам кабыл кылсын. Экисине бактылуу берсин. Эч качан бири күнөө кылган күнөөлөрдү Алла Таалам кечирсин. Ушу менен ар дайым жакшылыктар болсун деп ака. Омин, баталар кабыл болсун. Данияр Камазга кел. Чыгып тургула, буякта. Аксакалдар, чыгып тургула. Ой, чыгып турчу. Сыргабай. Сыргабай, чыкчы, ызылдабай, Сыргабай. Ким? Алик ака, Камазга келиң, Алик ака. Алик ака, Камазга келиң. Нурбектин атасы, Алик ака, Камазга келиң. Бербейбиз. Алик акеге. Алик ака, Камазга. Алик аке келиң. Бер, бер, бер. Жетеле койгула, жетеле. Жетеле, чүдегиле. Самат. Өз күнөөсү менен жыгылган даттанбайт. Эгер жипке салбай, таза болсо тан бер, кач. Бирөөнү дагы жаманат кылба. Мусу келем, эми сүйлөшөбүз, мусу кел. Сапар ары Бүркүт. Жок, түшкөн жок. Бүркүт. Болду, болду, Бүркүттүн көзү болду. Жоктолот экен, айланып таңалап кетсин. Сайыр эле экөө эле Бүркүт. Кимди чакырабыз? Канат кимди? Улак кетти. Бүркүт, бир минутта. Кубаныч мындан той берип атыптыр ушу. Мен тилесе тилек жасыңар. Ойлогой кошкон жасыңар. Ал. Ал сулла калке, өзүнө калке. Молодец. Мына. Жүкекенин күйөө баласы Алпамыш балбандын укасы деп кененирээк айтпайсың. Ассаламу алейкум, туугандар. Мына жакшы маареке болуп атат. Арстан, арстан жетип. Кубаныч. Арыстан ака, сиз арыстансыз. Алишер ака, тойңар тойго улансын. Ушунча эл кабыл тилекти айтты. Аллах таала баардыгын кабыл кылган болсун. Капар сага эме, Карим сага чоң рахмат. Рахмат Али ака. Сордуңуз 2000 сом. Кел, Бүркүт. Бүркүттүн дагы батасын алалы. Ассаламу алейкум. Ушу Кубаныч улакты бератты. Баласы өмүрү узун болсун. Ушунча бет алып атасы текеси. Эң жаман болсо жүз ошо улак болсун, чын баласы. Азаматсың Бүркүт, экинчи сооруну кайра эле өзүнүн атында. Катыраңкы Мыктыбек деген улак. Кара булактагы бир улакпы? Шертип түшүп келе аткан жаныбар жылкы. Камаска. Камаска сал. Эл Ордо Гроу. Канат каякта? Кел бака. Азаматтын сору кутту болсун. Жакшы улак болуп атат бүгүн, мына карачы. Ассаламу алейкум. Ушу той берип аткан акалар, балдарыңар өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун. Не дейсиз? Элибиз тынч болсун, а? Атош, айтпайт. Атош. Сорунуң бар. Кел сени дагы батадон алалы. Ассаламу алейкум. Кубаныч, туруңар кут болсун. Ушу небереңиз, уулдарыңыз республиканын балдардан болсун. Көтөрүлүп сүрүлүп калды улак. Чой, тосмой. Өтө кызык уланууда улак. Ушундай кызыктуу улактар көп болсун. Мына таза оюн жүргөндө ушундай улак жогорку деңгээлге чыгат. Палбан көрүнөт, ат таанылат. Мына бүгүн бир топ жаш жаңы жүздөрдү көрдүк. Көптөн бери сорунга жете албай жүргөндөр мына улак таза өткөнүнө байланыштуу байгелүү болуп атышат. Сүрүндү, ылдамдыкты кошту палбан. Жалга камчы бастырып, ыйык жалга өктөп, көк атты субан окшойт бул. Катыраңкы субанбы? Субан экен. КамАЗды көздөй айда. Шашпай келебиз, эч шашпай. Аттын өзүн тарт. Тизгиндей жей жегет. Калдырып коелу, убакыт аз. Жигиттер, жардам берели. Мына тартибиңерге рахмат. Алынбай абага калмак кырчын. Атты токтотуп кой, аксакалды. Талашпай. Айда, кеттиңиз аба. Айлампаны аласың экен субан. Айлампа экен. Субан түнү менен уктапсың. Субан түнү менен уктапсың. Тилиң саламдап бул улакта тосапсың дейт. Субанга суу бергиле. Азыркы сорунду таштап алган катыраңкы кыргыздын легендарный палваны Кененбай палвандын баласы Субан таштап кетти. Минген аты, атагы таш чарган атактуу мальчиктин баласы менен. Таза кыргыз жылкысы мальчик дагы тазим кыла турган ат. Шымкар Ала-Тоо. Турат. Турат дос. Турат дос. Ат Токур мырзабы? Ат Токур мырза дагы таштакым. Аламын деп бара болбогула, өзү бермейинче бербейт ал. Анча мынча калтырбайт. Алдына киши салдырбайт. Гыжырлуу. Жалдан келейт ат. Октябрдын жигиттеринде окшойт. Алымга келиң, торпокто таштап бердиңизби? Келиң, сиздин да батаңызды алайлы. Бата алуу максатында бул улак. Бактар, Osmanlar, Alişer, Neberelerinin vaktini varlıkta çocuklar oynar kulcular. Кубанычтын өзүндө экен улак. Кубаныч палван. Досторун ашырат окшойт, кандай кылат? Кубанычта дагы коноктор көп экен бүгүн. Таштасаң жакын ташта. КамАЗга жакын ташта, таштасаң. Ташта! Ордуң жерге токтот, алыс кетпе. Талашпай тур. Кайрадан кайтып элдин жанына, КамАЗдын жанына. КамАЗдын жанына. Кубаныч сенден сураныч. КамАЗга жакын ташта. Санчо Михайловка канчып атат. Санчо ака таштан КамАЗга жакын бирок. Элдин астында КамАЗга жакын таштайбыз. Даярданып тургула, азыр сорун сайылат. Шым сорун сайылат. Кубаныч. КамАЗга жүктөп. КамАЗга жүктөп 10 миң аласың. КамАЗга жүктөп 10 миң сом аласың. Таза аракет кыласың. Аттокур мырза. Аттокур мырза КамАЗга келиң. Санчо браттын сорунубу? Аттокур мырза келди. Келиңиз. Ушул топтон кийин сүйлөбөйлү, топ кызып атат. Жигиттер укула. Жигиттер укула, КамАЗга жүктөп 10 миң аласың. Таза аракет кыла беребиз. Таза чаап, тарыхы алтын тамгалар менен калалы, жигиттер. Бердим 500 сом. Эл атыңарды укканда суктана турган болойлу. Бердим баягы. Жийиркене турган болбойлу, жигиттер. Улактын жазылбаган мыйзамдары бар, эрежесин сактайлы. 500 сом бердим. Аракет кылабыз, жигиттер. Машина атасыз. Аркы терке салышып, күчтүүлөр менен алышып, калмакычынын полбан абайла. Аттар тердеп буу чыкты, ак көбүктөп суу чыкты дейт. Кыл чайнашкан беттеш. Кыраандардын кармашы, аракет кылгыла, жигиттер. Сорун аябай мыкты сайылып атат. $100, 5000, 7000, 10 000. Мына ушундай таза сайылган сорунду таза алып кеткиле, жигиттер. Калмамат палбан. Калмамат палбан сизди топто чакырып атат. Сый кылып кое береби? Сый кылып кое берет окшойт. КамАЗга жүктөп 10 000 аласың. Көтөрүлдү окшойт. Көтөрүлдү, жок, калды. Калды. Ат чыгылып калыптыр, жигиттер, абайлагыла. Эң башкысы ден соолук, өмүр кымбат. Жими жетеледи, Бакыт окшойт. КамАЗга жүктөп аласың, Бакыт. КамАЗга жүктөп аласың. Аттарга жүктөп алалы. Сорунду конокторго ашырып бүтүрүп алалы. Атталгандар качып тургула. Элдер, качып тургула. Улакты чыгарып алалы, качып туруңуздар. Качып турабыз. Качып турабыз, качып турабыз, жолду ачып турабыз. Канаттын өзүнө, той ээсине ашып атат. Жипке салбагыла, акелер. Бакыт сордуңар каяктасың? Бакыт Кызыл Кыя. Бакыт сордуң алып кеткен. Бакыт. Азыркы сордун 10 000 сом. Башта сүйлөшкөн салт боюнча, Бакыт. Дагы келебиз. Ассалому алейкум, дагы улак сонун өттү. Кол менен чапса болот экен го, таза улак болуп атат, сонун. Мына ушундай улактар көп болсун, тойлор көп болсун кыргызымда. Жамандык болбосун, жакшылыктардын үстүндө ойноп жүрөлү. Ушу балдар дагы эмне тилек менен берип атса, тилектер кабыл болсун. Алла Тааланын тилектери кабыл болсун. Аллаху. Жомарттын атыбы? Жомарт аканын аты. Октябрьскийдеги Жомарт аканын атыбы? Азыркы сорунду таштап алган Кызыл Кыянын палбаны Бакыт Октябрьскийдеги Жомарт аканын аты менен таштап кетти. Абасына сорун берген атат. Чырмашова. Алым эми. Силер мына карап. Бура балам өсүрөлүп, жакшылыкка болуп, ушундай тынччылык болуп, дагы чабандоз боло бер. Балдарыңан өсүрөсүң, өзүңдү тартып аларың чабандоз боло берсин. Өмүрүң берсин, келечек кетпесин, Аллахтан тыйга басасың. О менен баталар кабыл болсун. Жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен өр көгөрөт дейт. Элин коргоп жол сайган, Манас алган ак бата. Калгандар ак бата алып туруп аксакалдардан. Бата алсаңар өнөсүңөр, көгөрөсүңөр. КамАЗга келип $100 аласың. Окула, улакчы, жарыяга кулак туткула. Таза көтөрүлүп КамАЗга келип $100 аласың. Көтөрүлүп келатат. Таза келсе, КамАЗга жүктөп $100 айтылган жигиттер. Бекболот тосуп жамбаштап жатып кармаган экен. Болус Акбаеванын баласы 59 килограмм салмактын чемпиону Бектур палбан экен. КамАЗга жүктөп аласың, Бектур. Тилла, жардам бер. Арзыбек, КамАЗга кел. Арзыбек, КамАЗга кел. Чоң атасы баштап, бир тууганды коштоп, жеткирип келишти. Азаматсыз. Ооба. Арзыбек, КамАЗга кел. Арзыбек, КамАЗга кел. Арзыбек, КамАЗга кел. Арзыбек, КамАЗга кел. Арзыбек, КамАЗга кел, Арзыбек. Атта курмурду ашыкпай турун, элди кетирип сорунду беребиз. Жемеге ашып атап турган мына. Жеми пай, сургоянды чай. Айда кыйкырып. Айланып кайра КамАЗга келет келсин жеми. Жигиттер, жерди бошотолу, каалоо тилек бата дубасын алалы. Бектур. Бектур, кел. Сорунду бер, Кубаныч. Сордун $100. Микрофон. Жомарт. Ниет кылсаң, Аллах. Жакшы кетсин. Чоң атаңар. Канат, Алишер, Кубаныч, той маарак болсун. Канат, Кубаныч, мына ушул улдарыңарга той берем деп элден бата алып атсыңар, той маарак болсун. Ушу балдарыңардын өмүрү узун болсун. Ушу эң тоюп талашпаган палбан, ушу эркин палбан Бектурдай палбандар болсун. Өмүрлөрү узун болсун. Ан Карим, сен дагы ушу улакты ушу Кыргызстанга баардыгына таанытып атасың. Эң улак таза болсун деп атасың. Сенин мээнетиң ушул. Сен дагы ушу бала чакаң менен тынч бол, бактылуу бол. Ушундай тойлорду тартып, улактарды тартып кыргыз элине таанытып жүрө бер. Рахмат, айтканыңыз келсин. Күйөрмандык кылганыман, улакты сүйгөнүмөн, кыргыз элине күйгөнүмөн таза болсун, таза сабайды деп атаман. Жими келди. Эркин палбан, дагы бир. Ассалому алейкум, жамаат. Ушу келген палбандар, ушу улак чакырып эле барган. Ушу тойда ниет көтөрүп өткөн. Алла Таала кылган инсандан кабыл болсун, бала чакасын кыздардан урмат берип, сый үстүндө жүрөсүн, Алла. Омин, айтканыңыз келсин. Минген аты Карамарттын зор аты, Бактыярдын тор аты. Эркин палбандын алганы, чөнтөгүнө салганы, суммасын айтып коесузбу? 5000 сом. Азаматсыз, кутту болсун дагы бир ирет. Жеми мырза, жаныңыздан көрсөк болобу сизди? Жакыныраак келиңизчи, мына көзөтөр экранга. Сорун кут болсун, бата дубаны берип кетели. Оми. Ушу бет тилекти улдарыңа койгон, кыздарыңа кызмат көрдү. Силерге ой максатыңа жетти. Не ниетте болсо, ушу элдин баардыгынын дубасы кабыл болсун. Бүгүн бата алуудан чарчабайбыз, анткени бата алуу максатында улак болуп атат. Ак батаңыздарды бериңиздер. Канат менен Кубанычтын уулдары да кыргыз элинин чыгаан уулдары болсун, кыргызга кызмат кылсын. Келиң, Санчоко. Сорун кут болсун. Жерге алдын дерси палваны бул. Ассалому алейкум, палвандар, күчтөөсү. Канат, той кут болсун, э? Балдарыңдын өмүрү узун болсун. Элдин керегине жараган палвандардан болсун, э? Ден соолук силерге, э? Тойго той улана берсин. Жаныр деген улак. Бойдок Талгат кууп кетип атат. Улак бойдок Талгаттын жалында келатат. Алла деп тектеп. Талгат палван. Ким келиш керек? Турат. Турат, кел. Кубанычтын досу Турат палван, кел. Турат, кел. Келе атат Турат. Турат, кел. Бактыбек, тапанча. Тапанча, кел. Тапанча. Тапанча палван, кел камазга. Келип калды тапанча. Эй, она келип калды го, Канат. Канат. Келип калды го тапанча. Тапанчаны чакырып коер экен. Тапанча даяр тур анда. Кийинкиси сага экен. Бул тапанча Кубанычтын досу Турат. Кечинде булар тойдо болушкан. Талгаттын сооруну 2000. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, кош келипсиздер. Кубанычка, Канатка кандай ниет менен болуп кабыл болсун. Улдарыңар элибизге, жерибизге, Кыргызстаныбызга кызмат кылган имандуу таттуу улдардан болсун. Кыргызда жакшы сөз бар: атадан артык уул, атадан кем уул, атага кем уул дейт. Атадан артык уул болсун. Аллаху. Баталар кабыл болсун. Улак жоросу, Кубанычтын үзөңгүлөш, замандаш досу, иниси, кыскасы, Октябрьскийдин жигити Талгаттын баталары кабыл болсун. Көтөрүлүп калды, бул эрмектин жалына окшойт. КамАЗга жүктөп 10 000 рубль аласың. КамАЗга жүктөп 10 000 рубль. Жата калып жанында атаандашы тартып келатат. Ага моюн сунбай эрмек ашып келатат. Талыкпай чуркап алыста мекенин коргойт жарышта дейт. Жыгылып өлсө да ыраазы, бирок жигитти сүрөйт намыска деп кыргыз жылкыларым бар болсун. КамАЗга салдым. Тапанча. Тапанча, кел. Тапанча, кел. Калма Кырчынбек телефонду берип коюңуз. Ат Токур мырза, сорун бериңиз, 10 000 рубль Эрмек палванды. Соорундал палван. Дагы бир бата дуаны беребиз. Толуш улак зорулугу да. Кубаныч ака, ниет кылсаңыз, тилек максатыңызга жетип. Алла ыраазы болсун, ака. Кубаныч бола кабыл болсун. Алла. Азыркы 10 000 рубльди таштап кеткен Кызыл Кыянын палваны Эрмек палван Турканын тулпары менен таштап алды. Тапанча алган экен бул убакта. Түз эле КамАЗды көздөй келатат. Сонун айтылганда эмне болгон, Кубаныч? КамАЗга сал, КамАЗга. Сал машинага. Сал машинага. Сал машинага. Сал, болду, сал. Кубаныч атасына айста, тартып атты. Салышып койгула, турпак салышып койгула. Аяштандын жолуна салышып койгула. Түш жерге, жерге түш, жерге, жерге түш. Аталбай тургула, жөн тургула. Секир сал, Салдыбы? Салды, кетти жалга. Оңдоп кой, Канат. Талашпай тургула. Талашпай оңдоп койгула. Азыр мына телефонду таап алган экен бала. Ээси бул киши экен, а? Тааныдыңызбы телефонуңузду? Ооба. Мына аманатын берди. Рахмат, жигит, азаматсың. Топ топ калды, ат салыш күчөп калды, сөрүлдү, жылды. Менимче, акыркы сорун көтөрүп келе керек. Анда бүгүнкү күндүн акырын таштап алган кайсыл палбан жана кайсыл аргымак? Гана эмесе жакындап жалаңдап келсе көрөбүз. Жок, тосуп кетти, кайра буруп кетти. Селдин суунун агымын кайтарып кетишти жигиттер. Өтө жакшы улак болду. Той ээлерине чоң рахмат. Кызыктуу оюн куруп берди. Соорундарын ак таза сайып берди. 3000, 5000, 7000, 10 000, 8000, 100 доллар эсеби жок эле сорун болуп кетти окшойт. Бул кайрадан эле бата алып кеткен Бакыт балбан окшойт. Мына батанын күчү кайрадан багы жанып, топозду жалга басып, туура КамАЗды көздөй келе жатат. КамАЗга жүктөйбүз балбан. Өзүнүн турган ат чамасы. КамАЗга сал, КамАЗга. Жүктөбүз болду эсеп. Улакты бербейбиз, Канат кел. Канат не болду? Болду. Разы болдула, разы болдула. Өзүм айына бүтүрөйүн десек, ушул атап койгондарын берем деп. Разы болгула, келиңиздер. Разы болгула, давай. Канат. Кел, Канат. Канат каяктасың? Мына Канат. Кубаныч, кел. Сөз сага келе бер. Акыркы сөз. Не болду? Улак бүттүбү, кандай болду? Жыйынтыктайсыңбы? Биякта айтты. Келиңиз. Разы болгула. Бул турбайт деди мына. Аза. Bak. Ассаламу алейкум, кадырлуу коноктор. Булакка жыйынтык калды. Нааразы болбой кеткиле, калган соң ыраазы болгула. Анча мынча кемчилдик болсо кап болгула. Майли, рахмат. Ооба. Келген адамдар ыраазы болуп, жакшы кайтат келе, мына жакшы өттү. Жакшы болду, балдар. Эми тынч болгула, бул балдар өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун Аллахтан. Ооба, рахмат. Азыр дагы бир бата берет. Ага чейин Бакыт сүйлөп койду атат. Кел, Бакыт, акыркы сорунду таштап алган. Ассалому алейкум, дагы жол. Мына, туугандарым, каза болуп коёюн. Мына Курманбек эле, Курманбек көтөрүп, молодец, келсин дагы, мындай көчүп алдык. Оны не эли болсун, жамандык болбосун, тойлор болсун. Ниет деген болсо, тилек. Амин. Ассалому алейкум. Алыс жакындан келген балбандар, куш келипсиңер. Ушу той тынч өттү. Балбандардын баары тилектер түз болсун. Азаматтын архангелдик Курманбек, сөзүнө бекем Курманбек. Искен досума бата берип койсун, уулу болсо, алда улак берет. Ким бата берет? Палван берсин, палван берсин, палван берсин. Палван. Ооба, сиз жыйынтыктап бата бересиз. Жалпы жыйынтыктайсыз. Тилек берсин. Ким Искенге бата бере турган ким бар? Аз. Искен досуна. Ооба, сиз азыр. Ассалому алейкум, жамаат. Мына жерде ушу улак беребиз, бата алам деп, бата алуу максатында дос бала Кубаныч менен Канат дос балам өткөрүп атат. Келген кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар. Кеткен кемчиликтерди Алла Таалам кечирген болсун. Анан мына жерде Искендер деген досубуз бар. Ушу досубузга дуа кылып коелу, азыр ушу уулу болуп алсын. Кудай кааласа, ушул жерде улак чабайлы. Искендер, каяктасың? Амин, амин. Балалуу бололу, оңдон. Мен жарыялап кой дейт, Бакыт өзүнүн тургун аты менен акыркы сорунду таштап алды. Чырмашова, акыркы жыйынтыктоочу батаны бериңиз, эми микрофонду алың. Бисмиллахиррахманиррахим. Мына балдар эмдеген кадамдарга ыраазы болуп, жакшы көрсөттүлөр. Балдар өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун. Эми ушундай жакшы өткөн улакты жакшылыкка кайта бергин эми. Эми мына Искендерди. Канат менен Кубаныч. Канат менен Кубаныч өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун, Аллахтан тилеген максатка жетсин. Амин. Аллаху акбар. Рамазан келиң, сизге дагы бата бердим. Келген адамыңарга ыраазы болгула. Алишер, Канат, Кубаныч, өмүрүңөр узун болсун, тынч болгула, небере чеберелериң убайым бергиле. Ушу көптүн батасын тийсиңиздер. Амин. Аллаху акбар. Улак бүткө келген кадамыңыздан ыраазы болуңуздар. Кемчиликтер болсо кечиргиле, рахмат. Анан мындай бата бергенде чогуу туруп бата берсек. Рахмат баарыңыздарга.